Кудайыма шүгүрлөр болсун, 69 мектепти бүттүм, 74 кыз келиндер педагогикалык институтунун филология факультетинин орус тил жана адабияты бөлүмүнү бүтүп, мектептерде орус тил мугалими болуп иштедим. Аллах Таалам тагдырыма бир канча мектептерге жетекчи болушту буйруду. 91-жылы жыл мугалими конкурстары башталып калган, ошого дагы катышып, республикалык, союздук турлардын жеңүүчүсү болууга дагы мага насип кылды. Андан кийин кереметтүү Ысык Көлүбүздүн Бостер айылындагы Ташкенттин авиациялык заводунун «Золотые пески» деген пансионатында 16 жыл иштедим: 12 жыл корпусунда, 4 жыл ашканасында. Ошо бүтүндөй тейлөөчү кызматкерлерди алып иштедим. Андан кийин Манас университетинде бир айлык бир «Ресторанное дело» деген бир курсту бүтүп, мына Лебединовкадагы «Алтын Казына» ресторанында, биздин жердештердин рестораны, кадр даярдап бериңиз деп. Мен анан орус тилчи болгону менен билбейм да, мен ресторандын ишин түшүнбөйм десем, курска тапшырып, Букет ханым деген айымдын сабагын өтүп, анан ошол жерде экинчи кабатында официанттар менен администраторлорду даярдап бердим. Ошондой иштерди аткарып жүрүп, анан 2012-жылдан баштап, альхамдулиллах, бул илимге кирип калдым. Өзүмдүн бир кездеги мектептеги окуучум Жусупова тиги Максуда, азыр Бишкекте турат, окутуп калды. Капыстан эле барып калдым, эч ойлонбой нетпей эле. Ал кезде көлдө иштейт элем. Ошентип илимге кирип калдым. 2016-жылы бир өзүмдүн көчөмдөгү бир жамаатты суранып окутуп калдым. Анан 17ден баштап, анан бир топ жамааттар болуп, азыр 18 жамаатым бар. Анан жетөөсүнү шакирттерим окутуп атат, 11ин өзүм окутуп атам ноокатта. Амирбай деген бир киши өзүнүн бир ишканасын берип, экинчи кабаты сиздики, эчтеке төлөбөйсүз, окуй бериң, куран үнү жаңырып турсун, дубалар айтылып турсун деп, ошол жерди берип койду. Альхамдулиллах, окуп атабыз. Кудайыма шүгүрлөр болсун, алтындарым. Ушул илим, мынау Аллахтын илими, мына отурасыңар баардыгыңар, өзгөчө экен да, алтындарым. Ушундай бир байлыкты, байлыкта бакыт дейсиң, байлыкты деле аласың, бирок өтө байып кеткениңде кыжаалатчылык пайда болуп калса керек менимче. Анан эми сүйгөнүмө жеткенде дейсиң, сүйгөнүңө деле жетесиң. Аллах Таалам кааласа алып коет экен, кааласа башка жака жөнөтүп берет экен, ар кандай болот экен. Анда деле бакыт жок экен. Бакыт ушу динде экен да, алтындарым. Ушу динге киргениңде, Аллахты тааныганыңда, сен өзүңдүн ким экениңди билгениңде, кайда баратканыңды билгениңде, руханий дүйнөңдө абсолюттук тынчтык орнойт экен да. Баардыгын Аллахтан деп көрүп каласың. Мына мотор, машинанын мотору бузулса, эмне кылабыз? Кишилер алмаштырып келет да ошону, туурабы? Анан могу жерге дагы бир шлагбаум коюп, өтө кубанычтуу окуя болгондо, «Эй, Раббим, бул сенден болду» деп туруп, эмне кылабыз? Шүгүр саждасын эле кыла койсок жетерлик экен да. Эгерде бир капачылык болуп калса, аны да бул жака киргизбей эле, шлагбаумду могу жерге коюп, «Я Раббим, сенден болду бул, албетте, биз баардыгыбыз кайтуучубуз сага» деп туруп эле, дубаларды кылып эле, сабыр кылсак, могу моторду сактап калат экенбиз да. Ошондуктан илимде ушундай экен да, илимде бир тынчтык бар экен, ырахат бар экен, таанышуу чөйрөң көбөйөт экен, аалымдар менен баарлашат экенсиң, руханий дүйнөңө эң сонун азыктарды ала баштайт экенсиң да. Мына ушуну мен жон терим менен сезип билип атам да. Альхамдулилля, Кудайыма шүгүрлөр болсун. Мына азыр тиги Жамал кызыбыз аябай сонун кылып туруп, бизнес боюнча да айтып кетти. Мен көбүнчө мына бул тарбия, таалим жаатында айтайын, андан да бир эки ооз айтармын. Биз, апалар, ушу балдарыбызга ушундай бир сонун тарбия, таалим берип, мотивацияны күчтүү кылышыбыз керек да. Мотивацияны күчтүү кылышыбыз керек. Эч качан балдарды тилдебешибиз керек, алар буйрукту жаман көрөт. Карачы мына кызымды, эй, Хафиза кызым да, бул бут кийимдерди укмуштуудай тизип коет да. Бул азыр мына апа кезинде жардам берет, ана тарелкаларды ташып атат да десең эле, ошону аткара баштайт да. Карачы мына баламды, кандай сонун, акесине жардам берип, азыр айылда эми малдарын сугарып келет, азыр чөптөрүн салып келет. Ушундай да бул балам десең эле, бүттү, ошолорду аткара баштайт да. Кечээ жакында бир Садат Сатарова досум небере сүннөт той кылып калды. Мен айттым, ушуну бир өзгөчөрөөк кылып тапшыралычы деп, конвертибизди кармадык да. Анан кийин баардыгы тизилип турат, анан бала турат, 6 жашар кичинекей Мухаммед. «Келчи бери, балам, кел могу жерге. Атың ким?» «Мухаммад». «Карагыла, кимдин атын алып жүрөсүң?» «Пайгамбарыбыздын». «Демек, сен пайгамбарыбыздай кулк мүнөзүң, адеп аклагың бүтүндөй жакшынакай болуш керек. Эми могу конвертти сага берели, алтыным. Сенин тоюң болуп атат да. Сен деген акылдуусуң, сен байсың, сен кийин 5-10 тилде сүйлөйсүң, чет мамлекеттерде окуйсуң, сен миллионер болосуң» деп айтып, «Сен кимсиң?» деп микрофонду берсем. Мынтип туруп калды, кичине да, кичинекей да. Аны күтпөдү да. Ал акылдуумун дечи десем эле, анан ал жагын таап кетти: акылдуумун дагы, кандай баймын дагы, кандай миллионермин. Эми мына конвертти кааласаң, энекеңе бер, кааласаң, атакеңе бер, каалабасаң, чөнтөгүңдө кала берсин. Сенин тоюңда сен келечекте кимсиң? Миллионер. Кана, басып койчу. Мына аалым баратат, миллионер баратат. Залдагылар, баардыгыбыз балдарыбызга ушундай сонун мотивация берели, эч качан жаман сөздү айтпайлы. Кээде, апалар, чын айтыңыздар, урушуп беребиз а, жаман сөздөрдү айтып беребиз. Мен жолдо угуп калсам, ошол жерде токточу, айыктырам: «Ии, эмне мындай дедиң, а? Эмне үчүн мындай сөздү айтып атасың?» Балаңдын кийин адам кебетесиндеги келесоону көргүң келеби? Жиндини, а? Же үйлөй албайсың, кызың болсо, же турмушка чыгара албайсың, акылы кем болуп атат да. Ошону айта берип, жиндисиң, келесоосуң деп ошого жеткирдиң да. Кээ бир балдарыбызды сен мындайсың деп туруп, жакшы сөздөрдү айталы. Нуржигит Кадырбековдун сонун китеп тойлору жүрүп атат баардык республика боюнча. 16, 13-сентябрда өттү. Ошо балдар сонун болуп туруп, ушундай бир жанагы «Бир адамдан бир китеп» деген долбоордун башчысы Эрлан Смайыл уулу четте окуган, карагыла, көп китеп окуган, кийинишини, көркөмүнө карагыла, башынан аягына чейин кычырап турат. Бут кийим адамды аябай түздөп коет да. Мен туфлимди ала келдим эле, болбой эле, тиги алмаштырганга болбой калды. Өзү сахнага кийип чыгам деп атып эле, сумкамда турат. Анан тиги ошондой бир кычырап сүйлөп, апалар дейт, апалардын ролу дейт. Сен, балам, беште эле билесиң, кийин сен четке окуйсуң деген экен да. Ошол балдарды бүт Нуржигит сахнага тизип, кыздарды, балдарды тизип: эмне үчүн ушуларды биз тааныбайбыз? Рональдо десе тааныйбыз, а эмнеге буларды тааныбайбыз? Кытайда китепкана ачты, Туркияда китепкана ачты, Россияда китепкана ачты. Мына ата энелер отурат десе, бир сыймыктанып отурушат ата энелерчи. Ошол апасы: «Беш тилди билесиң, сен четте окуйсуң», — деген экен. Окуп келдик дейт. Апалар, балдарыбызга эң мыкты мотивация берели. Карачы, министрим баратат мектепке таптаза, жакшынакай болуп, беш алып келет. Анан мугалимдер, арада мугалимдер барбы? Мектеп мугалимдери, алтындарым, ушу мугалимдер эч качан мындай бир балдарды бири бирине теңебеш керек да. Мына беш алды, паланча беш алды, сенчи, келесоо акмак, сен эки алдың, эмнеге сенин башың иштебейт дебеш керек да. Интеллектти Аллах Таалам ар бирине ар түрдүү жерине жайгаштырат экен да. Башка жайгаштырса энергияны, ал күчтүү математик болушу мүмкүн, информатик болушу мүмкүн, физик болушу мүмкүн. Тиги көкүрөгүнө жайгаштырса, бир мээримдүү, ырайымдуу, боорукер, бир жакшынакай, берешен болушу мүмкүн. Бөбөктөрүн жакшы көрүп, ата энесин да сылап сыйпап, атеку, мына карындашым деп, ушундай бир башкача болушу мүмкүн. Колуна бутта берсе, чуркап спортсмен болушу мүмкүн. Анан биз 56-размер кийген аялга 44-размерде бир костюмду кийгизип койсок, ал жеңил эле батат да, калган жагы кете берет. Анан могу аял акылы жакшы эле бекен, а эмне, бул 44-размердин жеңил эле илип алыптыр, бул жагы могу жакта эле жүрөт дейбиз да. Же болбосо 44-размер кийгенге 60-размерди кийгизип койсок, далбаңдап кетип баратса, кудай тооба, өзүнө ылайык чакта эле кийип албайбы дейбиз да. Демек, ар бир адамдын интеллекти өзүнүкү, ал биrini бириге салыштырбаш керек. Дал ошондой да илим дагы, акыл дагы. Кудайым бизге акылды берди, ошого альхамдулилля дейли, алтындарым. Акыл деген же өсөт, же өчөт. Качан өсөт? Качан биз китеп окуганда, илим алганыбызда, ошол окуганыбызды айтып бере алсак, баарлашсак, аңгемелешсек, жеткире билсек, башкаларга талкууласак, ошондо гана акылыбыз өсөт экен да. Эч качан китеп карабасак, өнүкпөсөк, сүйлөшпөсөк, сахнага чыгарып койсо, кандай болот? Сүйлөй албайт да, туурабы? Же бир кызматты берип койсо, каягынан башташын билбейт. Ошондуктан эң негизгиси ошо китеп, илим менен биз өркүндөшүбүз керек, алтындарым. Кудайыма альхамдулилля, шүгүрлөрдү айталы. Соп сонун кыздар отурат, соп сонун апалар отурат, диндеш бир туугандарым, алтындай болгон эжелерим, сиңдилерим, курбуларым. Кандай жакшы, мына карагыла, бүгүн сонун бир маареке болуп, сонун ушундай бир иш чара уюштуруп. Канекей, алтыным, Аллах сенден ыраазы болсун, а ушунча аялдын башын бириктирип, жакшынакай болуп отурабыз. Аллах Таалам аялдарга ушундай бир сонун кызматтарды берген да. Советтер Союзунун баатыры, легендарный Панфилов дивизиясынын бир полкунун командири Бауыржан Мамыш уулуга бирөө келип: «Бауке, бул дүйнөдө ким баатыр?» — десе, «Кыз», — дептир да. Неге? «Мен башка жерде, чоочун элде, чоочун жерде бир саат эле тура алам, тез эле үйүмө кетүүгө шашам. Кызчы? Турмушка чыкты». Алтындарым, Оштон. Көлгө турмушка чыккандар жокпу? Таласка чыккандар, бул жактан Ошко барып, Жалал Абадка турмушка чыккандар толтура, туурабы? Өмүрүндө көрбөгөн жерге барып калды, чоочун үйгө кирди, чоочун үй бүлөгө барып туруп конуп калды. Мынтип эки жагын карап, могу огород экен, тиги дааратканасы каякта болду экен, кокуй деп, анан ошентип акырын акырын тааный баштайт да, туурабы? Анан кийин тиги бирине ата дей баштайт, бирине апа дей баштайт, анан эже сиңди, ака үкө кыла баштайт. Ошентип отуруп, баягы ошол жерге конуп, ошол жерге үйрөнүп, кызмат кылып, андан кийин барган сайын, Аллах Таалам эне болуу бактысын берсе, жакшынакай уул кыздарды төрөп, аларды чоңойтуп, тарбиялап, илими болсо илимин таркатып, мыкты тарбиялап, агар акыл эси, адеби да болсо, кайын журтун бириктирип, андан кийин балдарын үйлөп, кыздарын берип, байбиче болуп, неберелер чеберелерди көрүп отуруп калат экен да. Ошол жердин ханышасы болуп, баардыгы ушул жерде баатырлар отурат, алтындарым. Альхамдулиллах, баатыр болгонубузга хамд шүгүрлөр болсун, алтындарым. Кудайыма шүгүрлөр болсун, эсепсиз мактоолор болсун. Жамааттарда мына биз, мен эми тиги акыркы мезгилде ушул жамааттарда эми апалар көбүнчө алды 82де. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Илим алгыла, анан эмне, илимдүү болгула, илим алуучу болгула, угуучу болгула, сыйлоочу болгула, лекин бешинчиси болбогула, наадан, текебер, андан көрө өлгөнүңөр жакшы», — деген да. Менде байбичелер бар да, 82де алды, анан бирке 80де бар, 78, 76. Алар төрдө кой коюп эле, ушундай чып чырайлуу болуп мынтип отурушат да, баягы ажылар да. Анан мен аларды доскага чыгарбайм, сурабайм. Үч доскам бар илинген. Анан насаатын айтышат. Арасында «Мейли, Ыхласты окуп койгула» десем, окуп коет дагы, билгенин айтат. «Кайсы калиманы билесиздер? Биз ушу катышып угуп отуралы», — дейт да. Таяктары менен таянып, эптеп чыгып отурушат да. Кудайга шүгүрлөр болсун. Караңыздар, Амирбай болсо сыйлоочу болду, бизди сыйлап, ошо эмесини, имаратыны берип койду. Кудайыма шүгүрлөр болсун. Анан азыр ошол апалар жакшы сүйлөсүн, жакшы дуа берсин деп туруп, бирден бирден азыр мен мектепте окуучуларымды мугалим кылып да практикалап, республикалык семинар болобу, башка болобу, өзүм комиссиянын катарында отурат элем, тигилер башкарат эле да окуучуларымчы. Ошондой кылып азыр талабаларды дагы күнүгө «Бүгүн сен башкарасың», бияка чыгат, жаныма отурат, стульчикке отурат дагы. Анан «Мухтарам жамаат, эмесе сабакты баштайлы, Аллахты улуктайлы», — деп, анан кийин Аллахты улуктап, Куранды окутуп, калималерди айттырып, фикхтан дагы намаздын эки ракат сүннөтүн көрсөтүп, кай жерде ката болду, эмне болду. Анан китептерди, азыр биз китептерди, мен өзүм китепке ушунчалык китепке жакынмын, башым китептен чыкпайт. Бирок телефонго да кайрылууга туура келип атат. Инстаграмдан баракча ачылгандан кийин суроолорго жооп бериш керек экен да, учурунда жооп бере албай калам, капа болушпасын. Анан ошо китептерди дагы окуп, ошодон айтып бергиле, окугула үнүңөрдү чыгарып. Азыр Саидмурат Давлатовдун «Мен жана акча», бизнесмен аялдар баардыгы да болсо керек, мыкты китеп да. «Мен жана акча», кантип акчаны сактай алабыз, кантип аны көбөйтө алабыз, ушу кантип аны менен иштейбиз, ушунчалык сонун берилген. «Менин гениалдуу балам» деген мыкты китеби бар да. Мына ошондо акча жөнүндө мынтип койгон да: «Акча адамды бузабы, бузбайбы? Акча адамды бузат дегендер кол көтөргүлөчү. Рахмат. Акча адамды бузбайт дегендер. Эмнеге, эмне үчүн бузбайт, алтыным? Аха, дагы жүрөгү албайт, колу менен иштетет, алтыным. Үнүң бир аз чыгарып кой. Аха, рахмат. Дагы кимде кандай пикир бар? Акча бузбайт деген кана? Аха, рахмат. Акча бузбайт кана, алтыным? Акча колго түшкөндө, акча колго түшпөгөн кезде биз башкачабыз, акча ситуация келгенде ошол эле башка биздин ичиндеги эле нерсе. Ай, молодец, мына, машаллах. Акча адамды бузбайт экен. Бирок биз эмне дейбиз? Бечара болуп эле жүрөт эле, акчалуу болуп эле өзгөрүп кетти, акча бузду муну дейбиз, ушундайбы? Ушул сөздү айтабыз биз. Акча адамды бузбайт экен. Адамда мыкты сыпаттар бар жана начар сапаттарыбыз бар да, начар жактары бар. Акча колго тийген экен, баягы уктап жаткан начар сыпаттар, мүнөз ошол сыртка момунтип чыгат экен да. Адам өзү өзгөрбөйт экен, баягы сыпаттары ойгонот экен дагы, чыга баштайт экен да. Акча баягы жер семирткич сыяктуу экен да. Аны жерге чачсаң, өзүңдүн эккен эгиниң да чыгат, анан отоо чөптөр чыгат. Отоо чөп көбүрөөк чыгат, батыраак чыгат, жакшыраак өсөт, көп өсөт. Тамырынан жулсаң деле кайра кайра чыга берет да. Ошол эккен помидоруң турат, бирок же болгарский, бирок төгүрөгүндөгү отоо чөптөр басып кетет да. Демек, акча көбөйгөн сайын баягы адамдын эмне терс көрүнүштөрү көбөйө баштайт экен да. Бирок чындап эле биз берешен болсок, эмне деди, ушундай бир башкаларга, кембагалдардын байларда акысы бар экен да. Ошон үчүн акчаларды берип, мындай бир кайрымдуулук иштерин жүргүзгөндө, Аллахтын бир убадасы бар, алтындарым. Сен, эй кулум, пендем, менин жолума сарп кыл, мен ордуну толуктайм деген да. Ошон үчүн бул Аллахтын сөзү 100%, 200% иштейт, ишенип коюңуздар, аябай иштейт да. Алла сен үчүн берип атам деңиздер, кай жай, каяктан бир жактардан акча келип калат да, ишенип коюңуздар. Анан соода кылгандар, мисалы үчүн, кээ бир апалар келип калат, кошелегин карап: «Эй, кызым, 50 сом жетпей калды да, 100 сом». «А, жеткенин алып келесиз, бара бериңиз, ошондо алып кетесиз», — дебей: «Эй, Раббим, ушул апанын жетпеген акчасын садака кылдым сенин жолуңа, келе бериңиз, апа, алыңыз, алып кете бериңиз, жакшы кийиңиз, апа», — деп туруп жөнөтүп берели да. Эмне дедик? «Алла, сенин жолуңа садака», — деп койдук. Пенсия алабыз. Мен айтам, менде көбүнчө пенсионерлер да, алтындарым. Ушу пенсияны албасак деле жашайт элек, туурабы? Ошо пенсияны алганда эмне кылабыз? Ошо бир 100 сомуну же 200 сомуну окошкого узатып: «Балам, бели сына элек, 20 сомдуктарынан берип койчу», — десең, берет да. «Эй, Раббим, сен берип аткан пенсиянын садакасын чыгардым», чөнтөккө салдык, чыктык. Сыртка чыгып отургандар барбы, коробкасына деле бир жаңы кычыраганды сал же болбосо бала жетелеп баратса: «Атаке, мына балаңызга мороженое берип коюңуз», — деп берип кой же болбосо бир апага берип кой, айылдагы карыяларга. Карыялар акчаны жакшы көрөт да. Берип койсоң, сүйүнүп албай калышат. Билбейм, эмнегедир, мен көп байкайм да, карыялар аябай жакшы көрөт да. Анан ошон үчүн тиги ошентип эле берип койгула. Балдардан акча келип калды, акча келип калды, тиги бир саан сыйыр алып коюңуз, беш он коз алып коюңуз, жазга чыкса мынтип калат дейт. «Эй», — деп эле базарга жөнөп кетпей: «Эй, Раббим, ушулардан акча келди, балажандарымдан, ушунун садакасын чыгардым», — деп туруп, бирөөгө: «Балдардан акча келген экен, сизге бир набат алып берейин дедим эле, чай алып берейин, шириндик алайын дедим эле, дуба берип коюң», — деп, болду, баягы акча укмуштуудай болуп сарп болот да. Кээде биз акчабыз жоголот, малыбыз жоголот. Айылдын шартын айтып атам да, шаардыктарга балким бул бир аз кызыксызыраактыр. Анан 2 жыл өтөт, 3 жыл өтөт, эмне болду баягы? Ой, жок болду, баш көзүбүздөн садака чыдабай кетип айткан садака да, чыдабай калды да, өрттөнүп кетип, анан садака болуп кетсин деп коет. Ал садака болбой калды, башында берген садака болот, алтындарым. Ошондуктан ушундай бир эмелерди эч унутпайлы. Анан хадия берип, мындай мен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сүннөтү менен жашасак, эч жаман болбойт экенбиз да. Белек бергиле. Белек эмне кылат? Махабатты күчөтөт, мамилени оңдойт, таарынышкандар болсо жазылып калат деген да. Мен Курбан айтта, анан кийин тиги Кадыр түндө эме талабаларыма мынтем да: «Тиги сандыгыңарды карагыла, материалдарды карап чыккыла. Машинанын кулагын бурай аласыңбы? Фартук тик, бир чөнтөк салып, туткуч, тиги казанды кармай турган, ичине кол сала турган туткучтарды тик, чайнек кармай турганды тик жана башка, ну, дагы керектүү бир 2 метриң болсо, аялдарга дагы керектүү нерселерди тигип кой», — деп. Анан ошолорду ушундай бир сонун кылып туруп, чын жүрөктөн сүйүп туруп бергиле. Кагаз жазышат дагы, бир бир, эки эки, анан баягын таркатат класском. Анан бир бирлер кимде? Менде. «Эй, жаным, эже жаным, сизге», — деп туруп алып берет. «Эй, сиңдим», — деп буга берет. Анан абысындар болуп калса: «Улуусу ким? Сенби, жеңе жаным?» — деп кучактап койчу, жеңе жаным дешип. Үч абысын кирип келди: «Бизди алыңчы, төртөөбүз, бирөө төртүнчүсү төрөп калды, бизди алып, кошуп алыңчы», — деп келди. Баягы үчөөнү ушундай бир жакшынакай турат да, ынтымагы байкалып калды да. «Эй, жаным, сен улуусусуңбу? Кичүүлөр, ортончу менен кичүүсү кана, кучактап койчу, жеңе жаным», — деп десем, жеңе жаным ээрчитип келди биз деп, ушундай бир ынтымак да. Бир жерлерге барганда апаларды байкаймын. Шора Башатка барып калдык өзгөндө. Кайненелер отурат. Эми кайненелер, алтындарым, баардыгыбыз эле, көпчүлүгүбүз кайненебиз. Эмнеге ушу келинди бир чырсыйып карашыбыз керек, и бул чап келчи, тигиндей мындай дешибиз керек? Кыздарыбыз келсе, төрдө отуруш керек, тим эле баягыны кул кылып иштетип. Ал кул эмес да, алтындарым. Ошон үчүн кыздар келгенде жөн эле чайды ичип, сыйды көрүп, анан кете бериш керек да. Өзүң үйүңдө кожоюн боло бер, иниңдин аялы же агаң аялга тийишпей эле кой. Мен ушуну айтмакчымын да кайнэжелерге. Чын, мен көп ситуацияларга туш келип атам дагы. Анан бир апа: «Мен, – деди, – үч кызымдан келинимди жакшы көрөм», – деди. Келиниңиз келдиби? Отурат. Каерде? Тетиги жерде. Карасам, мынтип атат. Баягы эненин сөзүнө элжиреп кетти окшойт жүрөктөрү. «Эй, жаным, энең туура айтып атабы?» десем, деп сүйлөнбөй калыптыр баягы кызчы. Анан кийин: «Жакшы көрөм, жакшы көрөм, анан кетейинимди жакшы көрөм», – дейт да. Карасаңар, мен жакшы кайненени көргөнмүн да. Ошон үчүн мен жакшы кайнененин эмесин жакшы айта аламын. Жакшы күйөөдү көрдүм, ошон үчүн жакшы күйөөдү айта алам. Анан чыр чатактууларды айта албай калам да. Раббим, ушулардын суроосуна мага жооп берип койчу, кантип жооп берсем экен деп кыйналып калам да кеңеш берердечи. Ошон үчүн ушундай бир жакшы жерлерде. Дагы бир жерде бир байбиче отурат жанымда. Анан кийин бир сонун тамак жасап келиптир. «Ажеже, кимдин мүбарак колдорунан чыкты?» десем, «Анау Ширинимдин колунан», – дейт. Үчтө келин отурат этекте. «Аты Ширинби?» десем, «Жок, өзү да ширин, колу да ширин, чоңу онон ширин, кичинеси мынан ширин». «Ананып кетейиндир», – дейт да байбичечи. Ырахат эме эмне? Анан кээ бир жерде «келиним жакшы, келиним». А келиниң жакшы болсо, кудагыйың отурабы? Айтчы кудагыйыңа, ыраазычылык билдирсем. Ошону айтыша албайт экен да. Айт неме, кудагый, рахмат. Ошо чындап жакшы көрсөң, кудагый, эй, төрөгөнүң, ушу кызды төрөп мага бердиңиз, а мен ыраазымын келиниме, эй, жаным кудагыйым деп койсо болобу же болбойбу? Болот да, туурабы? Энеңерди «эне жаным» эле деп койгулачы дейм да. Ой, эне жаным, апамдын аузун өтүп калды. Анан кийин ушундай тажияда кичине сүйлөп коем. Сүйлөп, анан кийин ошо байбичелер карап, бүт байбичелер отурат келип турушу тажеге. Ушулардын келиндери болсо, бир «эне жаным» деп, «апа жаным» деп сылап сыйпап койгулачы, көңүлдөрү назик да, жаш баладай деп айтып койдум. Наркы кийин пайшамбисте барсам, бир байбиче чыгып: «Айнанайын, бир күнү сүйлөгөн сенсиңби?» «Менмин». «Мен рахмат айтайын деп кирдим сизге». «Эмне болду?» «Сиз», – деп атат мени. Анан кийин эки келиним кошо келди эле. Анан Салиева, жанаг Уркуя Салиеванын айылына жете бергенде «эне жаным, жетип калдык» десе, мынтип түштүм дейт. Үйдөгү келинге да айтып коюптур. Ошондон бери үчөө тең «эне жаным» деп атат. «Ээрип калдыңыз?» десем, «Ээрип калдым», – дейт да. Апаларга ошол эле керек экен да, алтындарым. «Эне жаным», «эже жаным», «жеңе жаным» деп ушундай бир жакшы сөздөрүбүздү айтсак, эң жакшы экен да, алтындарым. Анан тиги мына бизнесмен аялдар отурат, көбү ишкер аялдар. Чындыгында, эгерде бир кесиптин ээси болсоң, эгерде бир ишке көзүң жете алса, илимин алган болсоң, үйүңдө балдарды караганга мүмкүнчүлүк болсо, эмне үчүн иштебеш керек? Иштеш керек, алтындарым, иштеш керек. Бутуңа тур, кубаттуу жүрөсүң. Менин Абдыбали атам айтат эле да, ал кезде биз кичинекейдик: «Акчаң болсо, колуң мынтип көтөрүлүп, карчыга барып жакшы басасың, акчаң болсо, шөлпүйүп мынтип басасың», – дейт эле да. Ошол эң туура экен да. Акчаң болсо, сен кубаттуу басасың. Анан биз, «Менде көп акча бар, менде азыр жанымда 50 000 бар, азыр 100 000 жанымда жүрөт», – деп, ошондой бир мындай аз гана эле акчаны, «бир 100 сом эле жүрөт да, 100 сом менен эле эмне болот экен а?» дебей, «Менде ушунча акча бар» деп, ошондон эч качан уура албайт. Машаллах, Аллах өзү сактайт. Хасбуналлах, Аллах бизге жетиштүү, менин жанымда көп акча бар деп туруп, көп акчаны көтөрүп алган жакшы экен, алтындарым. Сайдмурат Давлатовдун китебинде турат да. Ошондой акча аябай жакшы экен да. Ошондой бир өзүңдү позитивный эметип, менде мыкты, мен мыктымын, мен жакшымын, мен кандайбыз, алтындарым, биз кандайбыз, айткылачы? Соп солообузбу? Соп солообуз, кандайбыз? Мыктыбыз. Дагы илимдүүбүзбү? Илимдүүбүз. Бизнесвуменбизби? Жакшы. Дагы кандайбыз? Байбызбы? Байбыз, илимдүүбүз, ийгиликтүүбүз, бактылуубуз. Ошентип айта бериш керек да. Эгерде сен кычырап, жакшынакай баратсаң, карачы, мунун мында проблема жок, аябай бактылуу болуп баратат го бул дейт да. Ошондо сен ошондой болосуң. Анан мынтип. Мына сайды УЗИге түшүш керек, әлгидай деп калсачы, баягыдай оор деп өлгөнүм ошол да эми. Анан кийин баягы үй да бүтпөдү, Жигули менен эле жүрөбүз. Ушинтип эле кете берсең, ап, байкушума карачы, 100тө проблемасы, 1000 проблемасы бар да. Бир болсо жакшы үй да жок, бир болсо унаасы деле жок, бир болсо эт деле жебейт, бул жакшы кийим деле кийбейт дедикпи, бүттү. Мынтип кете берет да астына карапчы. Ошондуктан биз эч качан «жок» деген сөздү айтпаш керек да, ордуна башка сөздү айтса болот да. Келинибиз отурат, кошуна кирип келсең: «Ай, сүт бар», — десе, «Жок», — дейт да. Мен айттым: «Сүтүң жок болуп калса жакшыбы?» Ор эже чыгып кетти. Мынтпейсиңби, Ораз эже? Азыр ичип койдук элек, кечкисин саап бербейинби? И, Ораз эже, уютуп койдук элек, анан кийинкисин саап бербейинби? Ошентип айтпайсыңбы, «жак» дебей. Обой, ушундай бир аябай кыжаалат болуп кетем да. Анан базардан келатсам, бир карыя: «Ай, балам, кана бир балаларыңдан берчи, неберелеримди алып барайын», — дейт. Аксакал, кечиресиз, ассалам алейкум, баланы үйүнө алып барып эмне кыласыз? А мынтпейсизби? «Балам, кечи мына кооз нерселериңден берчи, неберелеримди сүйүндүрөйүн», — дебейсизби десем, мени рентген кылып, башынан бутугача бир тиктеди деп, мени бир аз жаман көрүп, анан кийин: «Балам, ке, анабы бир нерселериңден берчи, неберелериме алып барайын», — дейт да. Кара, кандай ушундай бир сөздөрдү. Анан круговойдон түшүп келатсам сабактан, бир келин, где-то бир 5 жашар кызы бар, бир татынакай: «Апам, эмнеге мындай мындай, а эмнеге андай андай?» — деп суроо берип атат да. Эми ал аялдын сөзүнүн жообун айткым келбейт, бирок айтып коюшум керек үлгү болсун үчүн. И азыр жооп берет деп, мен али мугалим катары акылдуу, мындай зээндүү, зирек балдарды жакшы көрөт элем да, окуучуларды. И мынча жакшынакай кыз экен, азыр сонун жооп берсем эле, «Жөн турчу, элиңе турайын, доңуз» десе болот. Ошол жерде катып калдым да. Эй, жаным, эй, жаным, Асалем, эмне ушундай сөздү айтасың? А, ай, тез кайтарып ал сөзүңдү, периштелер омин дейлик деп. Ушул кызың майып болуп жатканда сен ыйламаксың, көзү көрбөй калганда ыйламаксың, таптакыр сүйлөбөй калганда сен күндө ыйламаксың дедим. Карачы татынакайлыгын, карачы суроо бергенди. «Кызым, бул мындай мындай, а тиги болсо тигиндей», — деп койбойсуңбу. Кызыңдын ошондой келечекте адам түсүндө доңуз болушун кааласаң, каргай бер. Мени азыр жаман көрөсүң, жаман көрө бер. Пайгамбарыбыз эмне деди? «Жамандан кайтар, жакшыга бур», — деди. Мен сүннөт кылып азыр айттым сага, астафырла келтир дедим да, өтүп кете бердим. Жолдон жөн баса албай калсам болобу, сөзсүз бир ошондой бир окуяны көрүп туруп, эй дейм. Анан бир тиги базарды аралап келатсам, бир жаш жигит отурат, алиги сатуучулардын кичинекей отургучу болот го. Лялечка кызын кармап алыптыр, андан чоңураак кызын жети кармап отурат. Анан аялы масы кийип атат да, аны кийип атат. «Э, болчу тезирээк, кечке жүрөсүң, ана мына десе, жанаттырчы», — деп экөө че-то урушканы калды. Келинге келип акырында айттым: «Мынтпейсиңби, таксырым, бутумду бир көрүп коюңчу, жарашыптырбы? Караң эле, сиздин жаныңызда кычырап ушу масы менен жүрсөм, эми чөнтөгүңүзгө деле зыяны тийбесин, арзанынан эле алып бериң», — деп коесуң. Сен баягы кыз кыйын экен, мени нотам менен айтып койду да: «Таксырым, караңчы», — деп эле. Анан кийин баягы баласы: «Эже, биздин үйгө 7 күнгө барасызбы?» — дейт. «Алтыным, 7 мүнөткө бара албайм, сабактан чыгып келатам», — деп өтүп баратсам, өзбек киши сатып атат да. Эми эле эки кадам таштасам, эки өзбек аял келип эле чөнтөк колуна салат да: «Пулдан чыгарың», — деди да. Дегенде аял экен деп түшүндүм да, башка адам антпейт да, «Пулдан чыгарың» деп атпайбы. «Эй, жубаным, шуну башкачараак айтпайсыңбы?» — дедим да. «Таксырым, эртең менен суукта», эми өзбекче кылып айт, «эртең менен суукта турасыз, суу үшүп, соода нә болот, нә болбойт, азгына пул керек болуп калды да, таксырым», — дебейсиң десем, мени сал жаман көрдү деп, анан кийин жарым жартылай эптеп айтты да: «Эжемге окшоп айтмайсыңбы, эжемге окшоп айтмайсың», — деп. Алиги киши ошентип атат да. Ошентсе, ал деле мына демек да, мынтип калды да: «Чыгарың, пулдан чыгарың», — деп эле турат да. Кара, менимче, ал баш бербейт үйдө дедим, ал только буйрук берет да. Ошондуктан тиги ошондой бир жакшынакай бир. Анан мен айтам: «Майыңар түгөнсө эмне дейсиңер? Кана, айткырачы силер, майыңар түгөн, ак май түгөндү да, эмне дейсиң? Айтчы, үнүңдү чыгар, азыр микрофон жетпейт аяка. Карасаң, майың түбүндө калды да, ошого акыркы тамакты жасадың да, эмне деп айтасың күйөөңө?» Микрофонду берчи, практика кылалычы. Бишкектегилер кантип айтат экен? Таксырым, бүгүнкү жасаган тамак даамдуу болуптурбу деп сурайм биринчи. Ооба десе, ушул тамак эң акыркы майга болду эле да деп. Мени уккан турбайсың. Машалла. Машаллах, машаллах. Карагыла, ошо эркектерге жагат экен да. Машинага түшсөм эле: «Эжеке, баягы майды айтканыңыз жаман жагып атат». Анан кийин унду деле айтсаңар болот да. Нан жапкандарчы, эми шаарда эми сатып алышат көбүнчө. «Унду каяктан алгансыз? Бир тандаганды билесиз да. Өткөндө акыркысын эметсем, бир беш нан чыкты бир токоч менен. Ой, бир даамы башка да, билесиз да сиз», — деп койсоң эле, а ун түгөнүп туруп алып келишим керек. Ошондой бир жакшынакай эмелерди кылабыз, алтындарым, мамилелерди кылабыз да. Анан кечээ силерге эме кайрылуу кылып атып, эркектерге да кайрылайын деп чечтим да. Аялдарга эле айтып атам: «Ой, жакшы көргүлөчү, таксырым, үй бүлө мен биздин үйдүн өкүмдары деп кое бергиле, өкүмдарым, атакеси деп туруп, ушундай бир жакшы сөзүңөрдү айтып кое бергиле». Анан эркектер дейт: «Эмне артисттанбай жөн эле сүйлөбөйсүңбү?» — дейт экен. Артисттанбай десе деле, мен артист эмесмин, микрофон кармап сахнага чыккан эмесмин, пайгамбар сүннөт кылып атам да. Урушсаңыз деле, караң, шифа куюлуп атат оозуңуздан, бир шифа куюлуп атат деп эле кете бергиле, сумкаңарды илип алып дейм да. Анан кишилерге мындай деп кайрылдым, мону эртең чыгарат го алиги менин неме операторум. Бата бериң десе: «Э, байбичем, ажыбүүм, э, жубаным, жакшы барып келгине сабакка, руханий дүйнөңө сонун азыктарды алып келгин», — деп чыгара бергиле. Келсе: «Келдиңби, э, чарчабадыңбы? Жарым саат эс алып алгын, чайды мен өзүм коем», — деп жөнөп калгыла да. Меникилер эмне кылат? «Ой, таксырым, өзүм эле коем чайды», — деп тура калышат дедим. Кичине жакшы сөзүңөрдү айта бергилечи силер деле. Эмне үчүн аялдарыңарга катуу тиесиңер? Катуу бир жаман сөз айтса эле, «Жакшы көрөм сизди, жакшы көрөм», — деп чыгып кете бергиле дейм да. Ошону айтып кое бергиле дейм. Чоң рахмат, Өктөм эже, өтө сонун маек болду. Баардыгынын көздөрүн ушунчалык жандырып, өтө кызыктуу сүйлөп бердиңиз. Алла ыраазы болсун сизден. Биздин ар бир спикерлерибизге өзүбүздүн сыйлыгыбыз бар эле. Ыраазычылык кат алып койсоңуз. Чоң рахмат.